Келе жаткан жаңы жылыңыздар менен деп биз анын алдыга карай көрсөтүүбүздү улантып бермекчибиз. Жогоруда чынында эле абдан мыкты сюжет болду. Андыктан дал ошол апаларды, супер апаларды жеңиштери менен куттуктап кетмекчибиз дагы. Дал ошол куттуктоого биздин дагы бир кадр сыртында жүргөн, бирок өтө чоң жоопкерчиликтүү жумушту аткарган кесиптешим келип турган мезгили Жаныбек Эгенбердиев, оператор, монтажер СТВ телеканалынын демекчибиз. Кандай саламатсызбы? Кутмандуу таңыз менен. Чоң рахмат. Мынакей буга чейин ушул студияга кирбестен, студиянын ушул ак дивандарына отурбастан камеранын сыртында жүрчүлүңүздөр. Ал эми бүгүн конок болуп турасыздар. Кандай экен абал? Айырмасы бар бекен? Айырмасы бар, кадимкидей эле. Кандай десем, башкача болот да сезимдер азыр. Бияқта камера, анан бияқта өзүм конок болуп отурган башкача бир нэмелер болот. Сезимдер. Анан мынакей Жаныбек, айта кетсеңиз, мынакей негизи эле сиздин жумушуңуз бул көбүнчө ушул кадрларды кармап, аларды туура тартып, аны ушул элге, көрүүчүлөрүбүзгө жеткиликтүү кылып көрсөтүү эмеспи? Анан ушул операторлук жумушту аркалап иштегениңизге жана ушул операторлук жумуштун артынан сиз мисалы үчүн камерадан сырткары деле жөнөкөй көз караштарда ушул өзүңүздүн кесибиңиз иштеп турабы? Кандайдыр бир учурларда оператор экениңиз байкалып турабы? Ооба, мына кечэ деле досторубуз менен отуруш болду бир жерде, анан баары отурат. Ошол жерден эле сразу эле телефон чыгарып эле тартып келдим да. Көнүп калган адат болду элечи. Анан баары эле сен операторсуң тиги бул деп көнүп каласың кадимкидей эле. Анан ушул иштеп аткан аралыкта сиздин эсиңизде калган кандайдыр бир материалдар барбы? Материалдар бар. Мына кечэ жакында эле жылдын акыры, жылдын жыйынтыгы деп сюжет жазадык. Жаңылыктардан э? Жаңылыктардан спецрек боюнча. Эме боюнча ЦИМ деген бар экен. Бул баягы COVID-19 учурунда карантин маалындагы кишилерге жардам берген дружина. Дружинниктер команда экен да. Ошолор менен интервью алдык, ошолор менен иштештик да. Элдер кошуундар э? Элдер кошуундар. 5-4 октябрда даже жардам бердик да бүт элдерге дружинниктер. Ошолор менен иштештик, ошолор сюжеттин кечөөнү мына бүтүрдүк, кечке чейин иштеп. Буюрса жакшы. Ошолор эме экен да, кандай десем, эсте кала турган сюжеттер болду да кечинде. Коноктор, биздин телекөрүүчүлөр ойлойм ошол сюжетти көрөт депчи. Аябай жакшы болду да. Саат канчада болот билесизби убактысын? Ошону билбейт экен биздин режиссер. Бирок биздин көрүүчүлөрүбүздү сөзсүз түрдө чакырып кетесиз. Чакырып кетебиз. Абдан жакшы. Анан мынакей иштегенге дагы, эс алганга дагы жана ошол эле учурда көрүүчүлөрүбүзгө кызыктуу материалдарды даярдаганга дагы жетишип келе жатасыздар. Ал эми үй бүлөгө убакыт калдыбы? Үй бүлөгө жаңы жылдык маанай тартуулайын, белектерди даярдайын деген. Ооба, буюрса албетте. Азыр бияктан жумуш болду эле, азыр кайра съемка чыгып кетиши мүмкүн болуп атат да. Бирок азыр үйгө барыш керек обязательно, бирок сөзсүз барыш керек. Анан белек даярдап атасызбы? Белек даярдап атабыз, буюрса. Сюрприз болсун да. Сюрприз болсун, азыр көрүп атса керек, анан сюрприз болсун, буюрса. Сөзсүз түрдө анда белек бар экенин билип алыңыздар демекчибиз дагы. Эми жалпы кыргызстандыктарды ушул келе жаткан жаңы жыл менен куттуктап койсоңуз. Жалпы кыргыз элимди келе жаткан жаңы жыл менен чын жүрөктөн куттуктайм. Баардыктарына албан ийгиликтерди каалайм. Кыргыз элиме жана ошондой эле биздин жалпы жаматыбызга, сиз деле жанар эже, келе жаткан жаңы жылыңыз менен буюрса, жаңы жылдар, жаңы жыл буюрса биздин жакшы жылдардан болсун. Көп ийгиликтерди алып келип, жамандыктын баары ушул жаман жыл менен калып калсын, эски жыл мененчи. Аябай эле жаман жыл болду окшойт биз үчүнчү, 2020 жыл. Эми буюрса ошондой, анан эфир азыркы учурда эфирде отурган, пультто отурган эфирчик байкебиз бар, Актан байке. Ага да салам. Жаңы эле эфирдин астына чыгып атып салам айтты го, мен келе албай калдым дейт. Ага салам. Куба деген эфирчик бар, ага да салам. Ошо баарына келе аткан жаңы жылыңар менен деп
айта кетейин. Ушундай шайыр, ушундай ак көңүл биздин кесиптештерибиз бар. Андыктан сиздин дагы келе жаткан жаңы жылыңыз менен куттуктамакчыбыз дагы. Албетте жалпы жеке өзүңүзгө, үй бүлөңүзгө келе жаткан жаңы жыл жалаң гана жакшылыктарды, ийгиликтерди жана ден соолукту алып келсин демекчибиз. Ал эми албетте биздин кесиптештерибиздин урматына кезекте биз ыр билек арнамакчыбыз. Андан соң урматтуу теле көрүүчүлөр сиздердин куттуктооңуздарга кезек келет.